Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар, урматтуу биздин Муз ТВ каналыбыздын көрүүчүлөрү. Алайда жүрөбүз, туугандар. Алайдагы Кыркол айылында Кыял аканын бир күчтүү аты, көк аты. Бул чыгарылышта чыгарабыз, атты көрсөтөбүз. Толук маалыматты, туугандар, ушул видеодон көрөсүздөр. Баалары айтылат. Аттын жакшысын алам дегендер ушул алдыдагы номерге чалып сүйлөшөсүңөр. Биз чыгарылышты баштайлык. Кыял ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Жакшысызбы, ака? Жакшы, өзүң? Жүрөсүзбү, тынч? Жакшы, тынч, иштер жакшыбы? Болуп атат, ака. Көптөн бери көрүнбөй койдуңуз. Тынчсызбы, жүрөсүзбү? Жакшы. Жүрөбүз. Аттарды алып келип атасыз, ака. Бул ат келген бир 15-20 күн болуп калды. 20 күндөн бери кароодо турат. Кароодо турат. Сууй элек, толук суутуп атабыз да азыр. 5-10 күндүк немеси калды, сууп калды почти. Азыр басы бат жаныбар күндө тренировкада. Күндө тренировкада эми бастырылып атат азыр. Бастырылып атат, а? Анча мынча улакка мынандай салып коюп атасыздарбы? Жок. Улакка салына элек. Салына элек, минип барып көрүп келдик. Сууй элек да толук. Эми аттын кандай экенин, улагы кандай экенин бир маалыматын бербейсизби, ака? Ат жашынан баштасак, бул 4 жаш азыр. Жаңасы эми жазга эки Эми болот. жаңасы болду. Жазга 5 жаш болот. Каяктын аты болгон өзү? Түбү Нокендин аты. Нокенден келди. Жерден бир акелерибизге келип, ошолор аркылуу бизге колго тийип калды. Улакка биз өзүбүз чаап салып көрө элекпиз. Себеби суутсам келе элек. Анан ол эгасынын айтуусу боюнча былтыр үч төрт жолу улакка салыптыр. Анан жайында ажикедеги улакка эми чабылган экен. Быштысында? Мына ушу жаңасында, быйыл Жаңасы. жайында. Быйыл. Анан ошо менен эле багууда турган. Анан бизге келгенден бери эле ушу бизде эле бастырып тынбай эле, азыр суутсу кичине аз маз бар анан. Эми улагы кандай деди, ака, улагы? Улагы жакшы деди. Улагы жакшы. Жакшы деди улагы. Биз, мен өзүм көзүм менен көрө элекмин, быйыл чаап элекпиз. Эми 4 жаш, жазга 5 жаш экен, 4-5 жолу чабылса деле, эми кимге барса эми тарбиялап ала турган ат да. Тарбия таза ат, а? Таза ат өзү. Таза. Нак нукура кыргыз жылкы. Кара байырдан. Көчтөрүн, путу колдонуп тартсаң, жакшы. Мына, туугандар, аттын жанына келели. Эми аттын жанына келип, бир сыйра көрсөтөлү. Аттын турушун, омуроосунун кенендигин бир байкаңыздар, туугандар. Туяктарында айып жокпу, ака? Туяктарында айып жок. Айып жок, а? Таза. Бою канча чыгып калат? Бою 60ка гарантия, 60 плюс да. 60 плюс, 60ына гарантия бересиз. 60ына жок, кудай кааласа. А, Ат узун, мына мүчөлөрүн кара, мына. Узун ат экен, узун ат экен. Анан көчү дагы жайында да. Кайман аты эмне деген бул көк аттын? Кайман ат деле койбодук өзү. Койбодуңузбу, а? Ооба, кайман ат деле койбодук, көк ат деп коюп атабыз. Азыр атты мындай чабып көрсөк болобу, ака? Болот. Аттын чуркаганы кандай? Нары бери чуркатып көрө беребиз, одан эчтеме болбойт. Туягынын жеңилдиги, а? Туягынын жеңилдиги, Ошолорун бир көрөлү. Туягы, Тарбиясы жакшыбы? Аяктары, тарбиясы жакшы. Тарбиясы жакшы. Эми азыр бастырып эле атабыз. Эми ушул сабилат менен чуркабаса, жарабаса, болбой калат. Эми азыр ат жакшы, бир эми таксыр балдардан алганбыз биз муну. Ошо 4-5 жол салынган, жакшы, аракети жакшы. Жайындагы ажикеде улакка эми салганбыз деди. Жакшы результат бар экен, значит. Ооба, анан эми кудай кааласа, эми азыр 4 жаш, жазга 5 болсо, ким алса деле так суутуп туруп тарбиялап ала турган нерсе да. Табына келтирсе, кудай кааласа, ат болот, а? Ат болот. Кудай кааласа. Мына аттын арка алды, бир бастырып койчу, чаткаяктарын көрөлү. Ушул бойдон бир чапчы өдөгө, э? Салдын 10 жеринде шрам, ошо тилесинде ташкы тиштеген экен деди эгасы, эми билбейбиз биз эми. Шрам, шрамга көк ат келатат, туугандар. Аттын кайманатын эмне деп коебуз, достор? Кайманат жазыңыздар, бул атка кандай кайманат жарашат? Азыр буроолорун бир сыйра көрөлү. Аттын чуркагандары, туягынын Тормоздору. Тормозу жакшы экен, а? Тормоздору. А, Жөөсү, көшү, эң негизгиси мындай биздин нак таза өзүнүн кыргыз жылкы да. Кыргыз жылкы, тайманбаган, а? Көшү, тайманбаган, көшү немеси жайында. Анан бул өзү өтө баягы куугазык болуп деле дадил багы көрбөгөн да. Толтурса, ат жоонуна кетет экен, а? Азыр бул өзүнүн эти менен эле мындайчы, эми азыр бизге келгенден бери 5 килодон арпа берип, тынбай бастырып аттык да. Эми азыр суутусу бар да, дагы бир 5-10 күндүк суутусу бар, кудай кааласа. Жегени жакшыбы? Жегени жакшы, любой чөптү жейт. Оңго буруч экен, оңго, солго бур. Эми буроолору жайында экен, а? Буроолору жайында. Буроолору жайында экен. Болду, болду экен, болду. Эми, достор, мен туяктарын бир дагы тартып көрсөтөйүн. Арка алды. Куттары аз маз ичине тойтук куттары. Ичке тойтук күлүк болот өзү, а? Күчтүү болот да. Мына аттын турушу. Көкүрөктөрү, буттары, ана мына батан. Шырамды көрсөтпөйлү, карыш кылыч иштеген жерде. Ушу эгасы ошентип айткан, биз эми көрбөгөндөн ошону айтсын, айтып коелу да, просто эми көргөндөр эми саны эмне болгон Мына дебейсиз жер, да. а? Мына жерде шрам бар, мына ошол жерде, ана кичине мына үстүнөн анан. Болду. Такага жоош беке? Такага жоош. Өзү кароого деле жоош. Анан бул үйүргө хам коюптур муну, жаңасында үйүрдө жүрүптүр. Үйүрдө да жүргөн. Үйүрүнө дагы жооп. Улун алам, ат кылып минем деген адамдар алса жакшы да. Атыңыз жакшы экен. Формасы дагы, мүчөсү дагы. Үстү өтө калың үстү. Бунун баасын канча деп коебуз, аке? Баасын, Замир, ошо бизге келишине карап эле коем. Жанагынтип потолок аспайм. Жакын эле боло турган ушу 4000. 4000 доллар, а? 4000 доллар, ушу жолуна коюп берем аз маз. Жакын эле койдум. Жакын эле. Жакшы пулга келген экен да, а? Ооба, анан мындай эле аттарды көрүп атасың, өзүң деле тартып атасың. Ооба, туура экен. Анан ошого биз эми сата турган кылып койдук. Жакыныраак кылып. Калса эм, каяка барса эм, кудай кааласа. Уят кылбайт, а? Уят кылбайт. Көм бияктан бери келип туруп өдөгө бир кое берип коерам. Бул чыгарылышты биз Баскычтар. аяктайбыз, туугандар. Өтө жайында. Мына, туугандар, атты көрдүңүздөр. Номерлерге чыгасыздар. Чыгарса ушу менен биз жыйынтыктайбыз. Ат жаккан болсо, туугандар, класс. Токтот, токтот, токтот. Кыял ака, соодаңызга береке болсун, ака. Рахмат, сен де.